5-may 2023 жыл. Кыргыз Республикасынын конституциясына 30 жыл. Жогорку Кеңеш 1993 жылдын 5-майында өлкөбүздүн эгемен тарыхындагы алгачкы баш мыйзамды кабыл алган. Дал ушул конституциябызда бийлик бутактарынын ыйгарым укуктары, мамлекеттик түзүлүштүн негиздери, жашоо ченеми так көрсөтүлгөн. Бирок Кыргызды башкарган дээрлик ар бир президент бийликке келгенде конституцияны өзгөртүүнү демилгелеп турушту. 30 жылда баш мыйзам кандай өзгөрдү? Кененирээк айтып беребиз. Баш мыйзамдын алгачкы долбоорун легендарлуу парламенттин комитети 1991 жылы иштеп чыгып 2 жыл талкуулаган. 1993 жылдын 5-майында Жогорку Кеңеш эгемен Кыргызстандын алгачкы конституциясын кабыл алды. Алгачкы конституциянын талабы боюнча президент саясий кызматтарга дайындоого укуктуу болгон. Бирок көп учурда буга Жогорку Кеңештин макулдугу талап кылынган. Ал эми баш мыйзамды өзгөртүү үчүн депутаттардын 67%нын макулдугу керек болгон. А президент болсо 5 жылдан 2 мөөнөткө шайланууга укук алган. Ал мезгилдеги мамлекет башчы Аскар Акаев баш мыйзамды 5 жолу бурмалаганга жетишти. 5 тең президент каалагандай чечилип турду. Алсак 1994 жылдын 22 октябрында референдум аркылуу баш мыйзамга өзгөртүү киргизилди. Конституция өзгөрүүсү менен 2 палаталуу парламент болду. Мыйзам чыгаруу жыйыны 35 депутат, ал эми эл өкүлдөр жыйыны 70 депутаттан турган. 1996 жылдын 10 февралында баш мыйзамга толуктуулор кирип, президент Акаевдин ыйгарым укуктары кеңейтилди. Ажо өкмөт мүчөлөрүн дайындап, аткаруу бийлигин толугу менен өзүнө көз каранды кылды. Аны менен катар президент райондук администрациялардын жетекчилерин жана элчилерди дайындоого мүмкүнчүлүк алды. Мамлекет башчынын ыйгарым укуктары күчөтүлүп, парламент таасирин жоготту. Президент Жогорку Кеңешти дагы таратууга укук алды. 1998 жылдын 17 декабрында конституциядагы негизги өзгөртүү жеке менчик укугуна байланыштуу болду. Жер жеке менчикке өтө турган болуп, аны мамлекет коргоого кепилдикке алган. Дал ушул жылы конституциялык сот Акаевди 3-чү мөөнөткө шайлоого барууга мүмкүнчүлүк түзүп берди. Ачынында Аскар Акаев 1990 жылы Кыргыз СССРнын президенти болуп, Жогорку Кеңеш тарабынан шайланып, 1991 жылы бүткүл элдик шайлоодо Кыргыз Республикасынын президенти болуп шайланган. 1995 жылкы шайлоодо 2-нчи жолу жеңишке жетишкен. Мен Аскар Акаев Кыргыз Республикасынын президенттик кызматына киришип жатып, бүтүндөй эл ишенип мага жүктөгөн Кыргыз Республикасынын президентинин бийик милдетин талыкпастан ар намыстуулук менен аткарууга өз элимдин ыйык ата журтум ала тоонун алдында ант берем. 24 декабрь 2001 жылы баш мыйзамга өзгөртүү сунушу кайрадан кирди. Бул ирет кыргыз тили мамлекеттик, ал эми орус тили расмий деп кабыл алынды. Этникалык азчылыктардын тилин сактоого кепилдик берилди. Арадан 2 жыл өтүп өтпөй, 2003 жылдан тарта президент Аскар Акаев 18 февралында президенттин ыйгарым укуктары дагы кеңейтилип, 2 мөөнөткө шайланууга премьер-министрди дайындап, өкмөттүн курамы түзүп, коопсуздук кызматына генералдык прокурорду, судьяларды, улуттук банк төрагасын кызмат ордуна дайындоого же бул кызматтарды жоюп салууга укук алат. 2003 жылдан тарта президент Аскар Акаев бийликти бир колго топтоп алды. Үй бүлөсү бийликке аралашууда деген айыптоолорго кабыла баштаган. Бирок Акаев андай болгон эмес деп эсептейт. Ал дайындаган кадрлар кыргыздын өз уул кыздары болгонун айткан жайы бар. Бирок бир нерсени айткым келет, ошонун баары кыргыздын уул кыздары. Мен алыстан бирөөнү чакырып бийликке аралаштырган жокмун. Биринчи. Экинчи, үй бүлө жөнүндө толук миф. Толук миф. Үй бүлө, менин үй бүлөм эч качан кийлигишкен эмес. Мисалы, мен мына
ağaların özümdüm. İki ağam var. Eki ötüm hiçkaçan hiçkanday kızmatta bolgon jok. 2003 жылдагы баш мыйзамдын өзгөрүүсүнөн кийин жогорку кеңештин курамы 75 адамдан туруп, бир палаталуу парламент болот. Депутаттар бир мандаттуу округдардан шайланып калат. Академик Акаевдин бийлиги ушул өзгөрүүдөн туура 2 жыл өткөндө кулатылды. Өзү үй бүлөсү менен кошо өлкөдөн качып, Орусиядан башпаанек тапты.